Сколько зарабатываете, если не секрет? Эң аз 10 000ден миллионго чейин. О, басылыптырбы? Салам, сүйүктүү катталуучулар, кандайсыздар? Жанымда турган Сырга эже, баарыңыздар таанысаңыздар керек, аябай активдүү блог алып барат. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Сизди Кара Балтадан экендигиңизди өзүңүздөн уктум. Ооба, мен Кара Балтага, кара балталыкмын деп блог алып барганыма бир эле ай болду окшойт. Ага чейин Кыргызстан боюнча эле таанылып жүргөм, блог алып барып жүргөм. Азаматсыз. Анан сиз кайсы убакыттан баштап блог алып барып баштагансыз? 5 жылдай болуп калды. Туруктуу алып барганыма бир жыл, 1,5 жыл. Мындай кээде кээде салып коюп жүргөнүмө 5 жыл болуп калды уже. Ошондо азыр канча миң подписчигиңиз бар? 110 000 болуп калды. Ар бир видеоңуз канча миң просмотр алат? Эң аз 10 000ден миллионго чейин. О, миллионго чейин. Бул демек, 7 миллион кыргыз калкы болсо, ошонун миллиону сизди көрүп жатат деген сөз да. Азаматсыз. Анан кээ бирөөлөр блог баштаганда коркуулар болот, анан баштабай жатып таштап коюшат. Ошондойлорго кандай совет берет элеңиз? Коркпой баштай бериш керек. Азыр мурункуга караганда как есть тарткан видеолор жакшы көрүлөт да. Болгондой мен мурун блог баштаганда жүзүмдү көргөзбөй, колумду эле көргөзүп тартчумун. Азыр акыркы күндөрү жүзүмдү көргөзүп, өзүмдү ошо Сырга дамы баракчасы менмин деп айтып чыгып калдым да. По бартеру дагы иштешесиз? Жок, мен только акчага бартер Акчага. эмес, акчага эле, реклама. Азыр реклама негизи, если продукцияңыз же кандай да билимиңиз болсо, курс кылып сатсаңыздар болот. Сиз кимде окудуңуз эле? Өзүм эле, эчкимде. Шыгыңыз бар экен ар жактан. Ооба. Азаматсыз. Көрдүңүздөрбү, демек, ар бир эле үйдө отурган айым блогер боло алат. Ооба, болгондой тартып, өзүнүн жашоосун көргөзүп тарта берсе болот, кызыктуу. Бирок мен ар дайым ушундай кызыктуу, пайдалуу видео тартууга аракет кылам. Ушундай кызыктуу, пайдалуу видео тартса эле болуп кетет Инстаграмдан. Азаматсыз, чоң рахмат, дагы да өркүндөп өсө бериңиз. Рахмат. Буюрса, подписчигиңиз миллионго жетсин. Рахмат, сиздер да. Мына, Кара Балтада ушундай топ блогерлердин катарына кошулуп жүрө бериңиз. Кара Балтада дагы да блогерлердин саны көбөйө берсин. Ооба. Жок, Кара Балтада блогерлер көп экен э? Көп экен. Да.